азыркы учурда ошол интернет аркылуу убакытты уттуруп жана бир жагынан утуп да жатабыз ал мисалы үчүн кээ бир туугандарыбыз алыс жакта болот ал жака барып көп убакыт кетирүүнүн ордуна бир кабар жеткизүү үчүн ошол интернет аркылуу гана же болбосо ошол уюлдук телефондор аркылуу аларга чалып кабарлашып алардын ден соолугун сурап же болбосо керектүү кабарларды жеткизе алабыз ал эми ошол интернеттин азыркы учурда көп пайдаланылып көп адамдар ошол убакыттан утурушуп да жатышат анткени ошол көп эле оюндар оюндар болот ошол оюндар аркылуу алар өздөрүнүн убактарын утурушуп жана ошол психологиялык жактан өздөрүнө травма да алышып жатышат жана ар бир окуучулар ошол байыркы кинолордон деле илгерки кинолордон деле карасак ал жакта мисалы үчүн чыңгыз айтматовдун чыгармасына карата тартылган биринчи мугалим чыгармасында деле окуучулар ошол ата энелердин каршылыгына болбой карашпай окушуп билим алышкан ал эми азыркы учурда болсо биздин ата энелер телефон көп кармашса да урушушпайт бирок анын ата энелердин ойлору да бир жагынан туура анткени аларды урушу ошо балдар өздөрүнө психологиялык жактан травма алышып дагы көптөгөн суицидтерге барышып жатышат ууштаган сайын андан бетер көп колдонушуп атпайбы ошо урушпай мындай жай сөздөр менен айтышып ошол чектөө коюп коюп анан бир учурда катуу ачуусу келип урушкан учурда эмнеге мындай кылат эмнеге менин укугумду тебелейт деп кээ бирлер өзүнө өзү кол салып атпайбы аларды кантебиз андай адамдар жеңил ойлуулукка алдырышып ошол ата эненин жакшы айткан ар бир ата эне өзүнүн баласын жаман болсун дебейт ошол жакшы айткан сөздөрдү туура эмес түшүнүшүп ошого карата өздөрүнүн жандарын кыйышып жатышкан учур демек улуулардын сөзүн сөзсүз түрдө угуш керек э чоң рахмат